Таанылуу статусун алып, биз өлкөбүздө жана башка чет өлкөлөрдө медициналык вуздарды международный аккредитациядан өткөрүп атабыз. Биздин өлкөдө 22 вуз биз аркылуу эл аралык аккредитациядан өттү. Алар ушул эл аралык аккредитациядан өткөнгө байланыштуу медицина доктору деген дипломду берип атышат. Бул дипломдор бүткүл дүйнө жүзүндө таанылып атат. Бул бизди абдан сыймыктандырат. Бул медицина багытында болуп аткан. Андан тышкары биз ошо Америка, Южный Америкада Кюрасао деген өлкөдө, Вильямстад шаарында, бул Святой Мартинус университетинде аккредитация өткөрүп келгенбиз. Ал эми быйыл болсо Джон Кеннеди университетинде аккредитацияга даярдап жана өткөрүү процессиндебиз. Бул да бизди сыймыктандырат. Эми бириктик аркылуу инженердик багытта программабызда өткөн болсо, ал дагы дүйнө жүзүндө таанылып, EURACE белгиси ыйгарылат.